Могу байкелерге түшүндүрүп коюңузчу мыйзамды, бул жер коомдук жай деп. Байке, сиз Мындай да. камерага түртүп атпайсызбы? Бул жер Мен коомдук жай. Кармаган жокмун камераны. Кармаган Жөн жоксуң, эле чык деп. токтотуп. Мындай, байке, сизге бул жер коомдук жай. А, мен түшүнүп калам, обход кылып. Коомдук жай, сиздин Мен үйүңүзгө кармаган келген жокмун. жокмун. Мен үйүмдөн жокмун мен сага. Мыйзам эмнеде турат да, ички тартип? Бирок эскертип коюш керек да, мен деле. Жок, мен сизден эскертпедим, кирип баратабы? Эмнеге киргизбейсиңер, байке, бул жерге? Камераны өчүрүп алып кирбе. Эмнеге тарткан? Коомдук жайбы, мындай мыйзам барго. Мен тартат, Мыйзам өзү жол. жооп берет деп. Ассаламу алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Бул жер Бишкек шаарындагы «Бишкек парк» соода борбору. Ичине кирген болбойбу, э? Камера менен сразу решение да. Кимден уруксат сурайт? Хозяин Бишкек парктын либо администрациядан. Сделано. Сиздердин деле үйүңөргө бирөө конокко келип. Үй эмес да, коомдук жай да, байке, үй эмес да бул. Бирөөнүн үйүнө кире албайбыз, албетте, эч ким кире албайт бирөөнүн үйүнө, бирок коомдук жай да. Ассаламу алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Эгер бизге колдоо көргөзөм десеңиздер, кыргыз тилин жана эне тилибиздин өнүгүүшүнө салым кошкуңуз келсе, биздин Айтилек Орозбеков YouTube каналыбызга жана Instagram баракчабызга катталып, жакты белгисин басып, ой пикир калтырганды унутпаңыздар. Себеби бул сиздер тараптан бизге чоң жардам болот жана бизди дагы алдыга иштегенге, жакшы иштерди алып барганга чоң шык берет жана шыктандырат.